Ишембиликке миңдеген жарандар катышып, анда шаарлардан жана ар бир айылдан негизги делген жол жээктериндеги таштандылар тазаланып, актоо сырдоо калыбына келтирилди. Ошондой эле социалдык маданий объектилердин, мекеме ишканалардын имараттарынын айланасын тазалоо жана арыктарды, каналдарды таштандылардан арылтуу иштери жүргүзүлдү. Кадамжар районунун аймагынын бардык аймактарында, бардык айыл өкмөттөрүндө шаардык мэрияларында, ошондой эле мекеме ишканаларында ишембиликтер кызуу өткөрүлүүдө. Бул ишембиликте актоо, сырдоо иштери, ошондой эле чыккан чөптөрдү отоо иштери, анан өзүңүздөргө маалым болгондой көп жааган жамгырдын кесепетинен келген сел кесепеттеринен пайда болгон арыктардагы, каналдардагы тосулуп калган ошол арыктарды, каналдарды тазалоо иштери активдүү жүргүзүлүүдө. Иш-чарага Кадамжай районунун бардык мамлекеттик жана муниципалдык мекеме ишканаларынын кызматкерлери, ошондой эле жергиликтүү жашоочулар активдүү катышты. Алар дени сак жашоо үчүн айлана чөйрөнүн тазалыгы маанилүү деп эсептешет. Бүгүнкү иш-чара боюнча биздин башкармалыкта бардык кызматкерлер ишембиликке катышып, ушул акимдин буйругуна негиз бардык кызматкерлер ушул тазалыкты сактоо боюнча өзүбүздүн иш-чаралар боюнча бекилген иш-чаралар боюнча ушул жерде ишембилик өтүп жатат. Бардык кызматкерлер бүгүнкү күндө ушул ишембилик өткөрүп, жакшы маанайда өткөрүп жатабыз. Дени сак жана таза шаар үчүн ар бир жаран айлана чөйрөнү таза сактоого тийиш. Ишембилик күндөрү гана эмес, ар бир күнү таштанды таштабай, айлана чөйрөнү көрктөндүрүүгө жана жашылдандырууга көңүл буруу маанилүү. Айсулуу Абдилаким кызы, Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары.